95-жылдан бери эсептегенде, быйыл 25-жылыбызды куттуктайбыз деп турабыз, буюрса. Студенттерибиз окуганы бекер, 100% бекер. Бизде контракттык окуу деген жок, болбойт дагы. Себеп дегенде, эки өлкөнүн бюджетинен каржыланат окуу, тарбия, илим изилдөө иштеринин баардыгы. Ушул мезгилге чейин 6000ден ашык, 7000дей бүтүрүүчүлөрүбүз бар. Дээрлик баардыгы ушу иш менен камсыз болушкан. Бүтүрүүчүлөрүбүз дүйнөнүн беш континентинин 45ке жакын өлкөсүндө мындай эмгектенип атышат. Жеке эле мындай эмелерде иштебестен, фирмаларда, белгилүү фирмаларда, компанияларда, концерндерде иштебестен, өздөрүнүн дагы иш жерлерин ачып, ошол эме эмгектенип атышат. Анын ичинде Кыргызстан менен Түркияда басымдуу көпчүлүгү, бирок дүйнөнүн 45 өлкөсүндө иштеп атышат. Бул эмнени көргөзүп атат? Бул биздин университеттин берген диплому өтүмдүү, конкурентоспособный деп коебуз, кайсы жерге барса иш таап кеткидей. Себеп дегенде, бүтүрүүчүлөрүбүз кыргыз тили, түрк тили менен кошо англис тилин дагы жакшы үйрөнүп чыгышат. Андан тышкары кытай тилин үйрөнгөн балдарыбыз бар. Ошондуктан и орус тилин дагы жакшы билишет. Ошондуктан Россияда дагы мындай кеңири эмгектенгенге чоң мүмкүнчүлүктөрү бар. Университетте иштеген окутуучу, профессордук курам Түркиянын 40тан ашуун университеттеринин эң мыкты профессорларынан, профессурасынан келип иштешет. Кыргызстандан иштегендер дагы Кыргызстандын эң мыкты окутуучулары, профессорлору, доценттери эмгектенишет. 500гө жакын окутуучу, профессордук курамыбыз бар. Дээрлик көпчүлүк факультеттерибизде жана жогорку мектептерибизде лабораториялык базаларыбыз абдан мыкты, заманбап, Европадан, Америкадан, Түркиядан, башка өлкөлөрдөн, Россиядан алынып келинген заманбап лабораторияларда ушу өздөрүнүн иш аракеттерин кылып атышат. Мисалы, Кыргызстандын эл чарбасына дагы мыкты адистерди даярдоо боюнча бизде ветеринария факультети курулган. Ветеринария факультетинин лабораториялык базасы, клиникасы бар өзүнүн. Жанакы жаныбарларды диагностика эле кылуу эмес, операция кылуу боюнча дагы жана аларды айыктырып чыгаруу боюнча. Кыргызстан эле эмес, бүтүндөй Орто Азияда мындай деңгээлдеги лабораториялык базасы бар, клиникасы бар эч бир ветеринария факультети жок бул региондо, Борбордук Азия регионунда. Ошондой эле айыл чарба факультетибиз агрономия адистигинде абдан жакшы эмеси, базасы бар. Тамак аш инженериясы боюнча 30га жакын лабораториясы бар. Компьютердик технология, бүт жаңы заманбап шаймандар, эмелер менен, компьютерлер менен эметилген, жабдылган. Ошондуктан биздин университетибизде билим алуу эң мындай мыкты жолго коюлган деп мен ишенимдүү түрдө айта аламын жана абитуриенттерди биздин университетке быйыл келип тапшырып өтүүгө аракет кылуу үчүн чакырам.